Bizde 5. sадикте пожар. Ова, айтып койчу, а? Рабочийдин мерге тарт. Бул жумуштун жүрүшүнүн иш чарасы биз ушул техника коопсуздугу боюнча, өрт коопсуздугу боюнча, ушу жер титирөөлөр боюнча, күтүлбөгөн бөөдө кырсыктар боюнча келип чыккан иш пландарды пландап, 5-балабакчада иштеген жумушчу кызматкерлердин ошо балдарды кантип куткарып алат, кырдаалда ошонусун биз иш жүзүндө көрөлү дедик. Бизге келгенде эле байкалды. Бул жердеги жумушчу жана воспитательдер, нянькалар кыйкырып эле пожар деп кыйкырып кирди. Биз ошону эске алдык биринчи. Мен оюм боюнча ошону ойго алып, биринчи ошо балдардын психологиясын өлтүрбөшүбүз керек. Ошолорду алдап, башка алаксытып, оюндар менен кандай ситуация, жамандык, кырсык болгондо деле пожар болобу, жер титирейби, ошондой авария болгон учурда балдарды башка психология менен алаксытып алып чыгыш керек сыртка. Бул кырсык эч кимге айтып келбейт. Эч ким түнү 12-де болобу, обедте болобу, эртең менен болобу, ошон үчүн биз кырсыкты кандай практикада кандай болсо ошондой колдонолу дедик дагы, эч кимге айтпастан келдик. Ожог болду. Ожогуна мен май сыйпадым. Андан кийин перелом болду. Переломуна биз эме койдук. Шакшак коюп неме кылдык да. Байладык. Кыркып анан уже могу неме кетиш керек эле. Водный менен силер ознакомиться эткениңерде ошол эле учурда силер ППЧ кызматына силер ошол маалда вызов менен аларды силер чакырат элеңер. Газовыйга эч чалбадыңар. Силер руководствого обязательно приглашать этишиңер керек эле. Бул минус жагы кетип да. Охранага дагы эч кимге вызов менен чалбай атасыңар. Ошибка барында болот. Ошибка именно ошо действияларда көрүнөт да. Кылып атканда анан кийин көрүнөт. Мынаны унутуп турмун, мына жасалбай калыптыр. Кайра повтор кылып туруп, ошондой жүргүзө беришиңиз керек. Булар дагы келип бизге көп түшүндүрүп, жакшы түшүнүктөрдү берди. Биз кандай өрт болгондо же болбосо бир жаман кырсыктар болгондо кандай коргонуу боюнча жакшы түшүнүктөрдү берди. Ошол боюнча иш алып бардык. Детсадта өзүбүздүн мероприятиябызды өткөрдүк. Биз жогоруда айткандай эле эч кимге кабарлабастан биз баягы келип бул жердин администрациянын иш аракетини байкоо жүргүздүк. Бул учурда эми мисалы үчүн кемчиликтер болмоюнча иш оңолбойт го. Ошо буларда биринчи кемчилигибиз план оповещения бар да. Мисалы үчүн өрт чыккан учурда, сел келген учурда обязательно өзүбүздүн руководствого биринчиден аларга кабарлаш керек эле. Бул иштер болбой калды. Мен оюмча эмки иш чараларыбызда ошол кемчиликтерди жоёбуз. Эмне мыйзамда боло турган болсо, ошол мыйзамдын негизинде иш чараларды өткөзүлөт. Буга биз абдан сүйлөп атабыз. Бул өзүбүздүн коопсуздук үчүн эле керек болгон нерсе болчу да. Азыр Кудай кааласа башка садиктер, башка ишканалар боюнча да ушул мероприятия өтөт. Кудай кааласа мен каалап кетерим ушундай нерселер бизде болбосун. Болсо дагы ушул мероприятиянын пайдасы тие турган иштер болот.